Маалыматы мени бир аз ойлондуруп койду. Демек, системалуу түрдө иш жок экен. Ошол 2-3 жыл мурун эле ушундай иштер ошол боюнча калып кеткен болсо, анда сиздерде абал начар экен. Мен түшүнөм, 2,5 жылдан бери бир аз баягындай проблема болуп атат сиздердин баягы башкаруу системаңыздарда. Бирок ректор келеби, ректор кетеби, ага карабай коллектив иштеш керек, саат иштегендей иштеш керек. Негизинен ар кандай университеттин эң башкы бирдиги бул кафедра. Кафедранын башчысы ар кандай университеттерде бул эң күчтүү, эң маалыматтуу, эң билимдүү адамдар болуш керек. Сабак өтүү, кыргызча лекциялар окулабы өзү сиздерде кыргыз тилинде же баары эле орусча окулабы лекциялар? Окулабы? Ошону мен даана так билип алайын да, справка бериңиздер. Же мугалимдин, окутуучунун, доценттин каалоосу боюнча эле каалаган тилде окула береби? Ооба, ошону толук билип алалычы. Бул бир. Анан экинчиден, биз техникалык жогорку окуу жайыбыз, биздин тилибиз кыргыз тилине туура келбейт дегенде айтпагыла, уят. Өткөндө биз саламаттык сактоо министрлигин текшергенде, ошол жерде дагы бир ардактуу деген эле эме ошентип ойду тону сүйлөп атат, академик. Мен айттым эле, аналгинди котор деп айткан жокмун сизге, мен сизден иш кагазыңызды сурап атам десем, дагы бирөөсү дөөрүп чыгып айтып атат, анысы корреспондент мүчө экен, айтып атат: «Мен орус классты бүткөнмүн, мен арызды кыргызча жаза албайм», — дейт. Өзү 70ке чыгып калган. Мына, көрдүңүздөрбү, ошондой абал болбош керек могул жерде. Ошондой абал, эгерде кыргызчаны так сүйлөй албаса, так баягындай ишти аткара албаса, андай окутуучуну кармаштын кереги жок. Проректор мырза, азыр бир орунга бештен, алтыдан адамдар келишет.